Эсеп палатасы мына кумтөр боюнча жакшы иш алып бардыңар чынында. 4,5 миллиард каржылык жанагы мыйзам бузууларды аныктап чыгып, анын натыйжасында бир топ укук коргоо органдары иш алып барды. Эми кумтөрдөн кийин сиздер мына саналыктык өнүктүрүү министрлигинин алдындагы жанагы Ширшов деген атактуу киши көмүскө башкарып аткан ишканаларга өтүшүңөр керек деп ойлойм. Саналыктык өнүктүрүү министрлигинин алдында Евразия сактык банкы бар. Жакында эле баасы 14 миллиард 500 миллиондон ашуун деп бааланып аткан Альфа Телеком, Мегаком. Былтыркы жылдын аягында ошол Евразия сактык банкынын 9,48% акциясын сатып алып атат. Альфа Телеком. Алдагы саналыктык өнүктүрүү министрлигинин алдында Евразия сактык банкы дагы алдында. Ошол жерден отуруп өздөрүнчө дагы бир каржылык схеманы ойлоп табып атышат. Азыр мына фондовый биржанын сайтын карасаңыз маалыматтарды табасыз. Ошондой эле мен бир жума мурун айткан жанагы мамлекеттик өнүктүрүү банкындагы жакында эле жараанды калган Евгения Судес боюнча. Анын жолдошу Андросик деген дагы Алексей Ширшов менен абдан жакын мамиледе чогуу мурда Максим Бакиевдин убагында бир топ иштерди жасап жүрүшкөн. Эми ошол Андросик Евразиялык сактык банкынын 2,9% сатып алып атат акциясын. Бул эмне болуп атат? Алмаз Шаршембиевич, эсеп палатасы кумтөрдөн кийин ушул маселеге карабасаңар болбойт. Саналыктык өнүктүрүү министрлигинин алдында Альфа Телекомду алган Дастанды заводун Евразия сактык банкын алып алып энергетиканы мына бүт бардык акча каражаттарын жыйнап туруп мыдыр эткен биздин байлыгыбыздын акчасын жыйнап туруп эртең Алексей Ширшов качып кеткенде баарыбыз жер тепкилеп отуруп калбашыбыз керек. Мен муну мындай эскертүү катары айтайын. Эсеп палатасы ошол жактагы каржылык эмне схемаларды кылып атышат? Кантип булар мына Евразия сактык банкынын 9,48% Альфа Телеком сатып алып атат. Өздөрүнчө эмне кылып атат булар? Эмне максатта? Банктын акциясынын эмне кереги бар аларга? Мегакомго. Ошон үчүн бул схеманы сөзсүз түрдө карап чыгат деген ойдомун. Рахмат.